Ал дейлеп сүйүп, уктатып, сыноодон өтүп, учкашып, жан сабап иштеп уул үчүн, көр турмуш менен мушташып, ортого жайып тасмалын, тойсун деп берип аштарын, жылмайып карап олтурчу, ал өзү болсо ач карын. Балдардын бузбай уйкусун, тамагын жасап түнкүсүн, эстесем апам тойчу экен, балдардын угуп күлкүсүн. Аял бул жашоо үрөөнү, аялзат жашоо түнөгү. Адамзат өлөт, жаралат, эч өлбөйт эне жүрөгү.